Жок, жоопкерчиликтүү күн, анткени Чыңгыз менин жакын адамдарымдын бири, өзүм ага ини доспуз экөөбүз. Көп жылдан бери, шаарга келгенден бери чогуу бир үйдө жашап, эмелердин көп күндөрүбүз өткөн. Ошондуктан бүгүн дагы биздин дагы бир толкунданып турган учурубуз. Калп айтпасам, бир 10 жылга жакындап баратат таанышканыбызга. Чика менен, бул өзү концерт организатор болчу, Новосибирскиде таанышканбыз. Ошол жака концертке чакырып, анан ошол жака баргандан кийин баягы бизди аябай конок кылып күтүшөт кыргыз мекендештер. Анан кийин кайра Бишкекке келгенде чал деп айткам. Ошону келип көрсө, ошо Бишкекте иштейм деп Бишкекке келген экен. Ошодон бери мага да жардам берип жүрдү, ага да жардам берип жүрдүк деген. Ошентип бири бирибиз менен жакын болуп, таанышып, бир тууган болуп калдык. Айдина менен болгон мамилеси тууралуу билчү белеңиздер? Ооба, билчик. Экөө сүйлөшүп жүрүштү көп. Баягы нике кайып деген туура кыргызда. Ушул күндө экөө бири бири табышкан экен. Анан ушинтип экөө үйлөнүп жатышат. Эки жаш бактылуу болсун! Бүгүн тоюбуз, кудайым буюрса, эң сонун тойлордон болсун. Эки жаш бактылуу болсун!